Assalamu alaikum dostlar. Urmanov TV kanalında sizlerdi görüp durgandan öte kuvanıştamın. Banyan aldığımız biz Suzak'tın ikinci borbolu Balinsan aldığında ben bu video tartunun sebebi oşoğa hazır mı o Tosmo'nu burada kopsuzluğu maksadında casaşkan aile hükümeti tarafından yemi bu özünün vazifasını ötödü. Birok hazır mı o ıngaysız olup jürgöngö mına jeler tarayıp жолдорда пробкалар болот ат Сузакта ушундай көйгөй көп билесиңер халкынын саны райондун 300 миңге жакын азыр миллиондук бир мамлекетти 3-тен 1 жашайт биздин райондо бирок борбор азыр тосмонун аркасына карасыңар ошол арыктар мусурларга толо анан муну жакта базар жасап алган өз билермандык менен эл эми айла жогунан ушундай жасалган бирок бул базарга башка бир жайдан ушул башка жерден жер ажыратып бериш керек анан мунолор өзүнүн калыбына келет менин сунушум ушул жерди муну арыктарды кайра куюп туруп анан үстүнө машиналар көтөрө турган решетка жасаш керек мунуларды полный түгү менен алып салыш керек анан ошондо мына көрүп атасыңар 1.5 метр дагы кеңейет жол анан жүргөнгө дагы ыңгайлуу болуп калат азыр бул жерде машина тез эле жүрбөйт анан атайын өтө турган жер кылып коебуз и коопсуздук ошондо азыр жакшы эле болот деген ойдомун азыр көбүрөөк элге ошо жолдордун кеңейгени зарурат ошого көпчүлүктөн талап болуп атат жергиликтүү айыл өкмөттөн депутаттардан суранат элем ушул тосмону решетканы алып салса достор көптөн бери эле көпчүлүк айтат бирок ошону чечкиндүү аракеттер менен муну түгү менен алып салсак жолду кеңейтсек деген сунуш бар эле сен суранам мен Урманов Жамшит элдик активист элдин көбүнөн ушундай суроо талап болду ушул тосмолор тоскоолдук кылып атат транспортто жүргөнгө машиналарына койгонго айла жогунан коет бул базар мына базар соода болбой атат касапканалар жана базарлар машина токтоп соода кылыш керек бирок могу тосмо тоскоолдук кылып атат ушундай нерселерге көрүп атасыңар достор комменттерде өзүңөрдү сунушуңарды айтсаңар колдоочулар болсо колдоп койсоңор ушул өкмөткө кайрылам ушул жерден туруп мына тосмону алып салгыла достор депутаттар ушуну биз сиздерге сунуш кылабыз анан элден суранып атабыз баарыңарга чоң рахмат Урманов ТВ каналына катталыңыздар биз сиздерди күтөбүз достор